Asmağan köpşül bolu öründe bir serbil töp tastadın koy köngülde Sıngırlağan jölöp hüne sürsen al Kay jerde menin kişim kalay ömürge Oylarmın ona jabır kau bir jaktarda Oylarmın ona jabır jatkanda Nige solay jarat ekin adamda Aytı janım mahabata şey parma O jinin de oyunda Anakşal dire inakşal Mahabat Mahabat dire anakşal Махабаттын кудрат күчүндө. Аа, я. Махабаттын кудрат күчү эл билен, эки жастын табыстырган жүрөгүн, жастын жалын асыл арман ат ниет. Бакыт салабыз сыныпты гүлдерин, той үстүндө таттуу күндөр, таттуу күндөр. Жашуайлар шат көлүндө, шат көлүндөр. Эн салайык би билейик, би билейик. Шарыктасын шатты күндөр, шатты күндөр. Хаяк, хаяк, хаяк. Жашканырып болсун бакыт эсегин, жашуайда куттук болсун тойларын, неге болсун? Тупакон. Кудай көп. Көп, көпөр билемин. Ноам үргүзер да асыл тундуруп, туруп баардырга жок. Ам по казак тол тобалдан үндүргүз бир. Казак толда. Ам эвеш жартып аан билер. Мен рөмрез. Яам, калайына калайына. Комодан чыктырый. Анда олбаз жүргүн үйдөй.